Бул кадимки биз ичип жаткан сууну тазалоочу аппарат. Бул сууну фильтрлөөчү аппаратты 6-классын окуучусу Мухаммед Жусупбаев ойлоп тапкан. Аппарат желим бөтөлкөдөн кураштырылып, кадимки суу ичүүчү түтүк менен жасалган. Тоолуу аймактарда таза суу тартыш болгондуктан ушундай эмгекти жараткан. Келечекте инженер болсом деген каарманыбыз жасаган эмгектерин биз 21-чи кылымдын интеллектуалдарыбыз 2024 кароо сынагына алып келген. Бул фильтр муну мен өзүм жасадым. Биз тоолуу аймакта жайгашканбыз, аякта ылай суулар, таза суу тартыш. Мен ошого ылай сууну кантип таза суу кылып элдерге жеткирем деп өзүм ойлоп ушу фильтрди таап чыктым. Изденип таап бул фильтрди жасап бүткөндөн кийин биздин суу ылдый жакта. Ал ылдый жактан элдер кыйналбаш үчүн мен ушундай суу насосту жасап чыктым. Бул суу насос. Суу насос болсо биякта тазаланган сууну тартып берет. Ошентип элдер таза суу ичкенге таза суу ичсе болот да ошентип. Бул сынакка 10-класстын окуучусу Юсуф Ташматов да катышып жатат. Ал 2030 жылкы Сулайман тоонун жасалгаланган кичи моделин иштеп чыгып, жасаган эмгегин келечектеги Ош Сити деп атаган. Анын максаты шаарыбызды келечекте өнүккөн шаарлардын сап башына чыгарып, бул долбоорду ишке ашыруу экенин айтат. Биякта Акпурадан Сулайман тоого суу тартылып келет. Суу тартылып келишинин максаты дарактардын жана гүлдөрдүн өстүрүш керек биякта. Ош шаарында свет өчкөн үчүн 2 саат өчтөт. Ошого биз электростанция кылабыз. Анан мына өзү комуз формасында бул отель болот. Отель только для спортсмендер болот. Спортсмендер үчүн баягы чет элден келген спортсмендер үчүн отель болот. Отелдин мына узун жагы коридор болот. Ушундай коридордун дубалында Биздин спортсмендер жөнүндө маалымат болот. Биз 21-чи кылымдын интеллектуалдарыбыз аталышындагы сынак Ош облустук этабында өткөрүлдү. Бул сынакка райондордон 1-чи, 2-чи, 3-чү орунду багындырган 100 жакын таланттуу жаш ойлоп табуучулар катышты. Катышуучулар арасынан мыкты делген 13 окуучу калыстар тобу тарабынан тандалып, алар республикалык этапка катышууга жолдом алышат. Мына биз азыр 21-чи кылымдын интеллектуалдарыбыз 2024 эл аралык жаштар форумунун областтык турун кароонун алдында турабыз. Бүгүнкү турга Ош областынын райондорунан 100 жакын балдар келди. Бул 6 багыт боюнча өтүп атат. 6 багыт боюнча биз республикалык турга жалпы 13 жеңүүчүнү жиберишибиз керек. Анын ичинен атайын квота менен юниорлор, башкача айтканда 10 жаштан 13 жашка чейинки 3 места, 14-тен 18 жашка чейинкилерге 10 места чыгарып беребиз. Аталган сынак жалпысынан 3 баскычтан турат. Биринчи баскычында мектептер арасынан мыкты делген окуучулар тандалып алынып, андан жеңип чыккандар облустук турга катыша алат. Облустук турда катышуучулардын жасаган эмгеги алардын жаш өзгөчөлүгүнө карабастан, калыстар тарабынан 6 багыт боюнча тандалат. Жеңүүчүлөр азыр 6 номинация боюнча иштерин алып келген. Ошол боюнча калыстар тобу ар бир багытка калыстар 2-ден калыстар тобу Ош технология университетинин жанагы илимпоздору, доцент, илимдин докторлору, кандидаттары бар. Ошолор аныктап беришет. Өздөрүн баягы окуучулар защита кылганда кандай идеяларды көтөрүп келген, кандай мындай макеттери менен келген, ошого карап баалашат ошол. Белгилей кетсек, биз 21-чи кылымдын интеллектуалдары эл аралык форумы 26-чы ирет өткөрүлүп жатат. Бул билим берүү жана илим министрлиги менен Алтын Түйүн улуттук балдар инженердик техникалык академиясы тарабынан демилгеленип, жыл сайын өлкөнүн бардык окуучулары техникалык билимдери жана чыгармачылыгын өнүктүрүү үчүн катышып келишет. Толубай Бурканбеков, Асыл Эдин Турганбаев, Ош ТВ.